Послушайте, что я скажу внимательно. Ведь в доктринальных документах самой Украины написано, что они собираются вернуть Крым, в том числе военным путем. Не то, что они говорят на публику. Срочно бүгүнкү карата жаңылыктар. Россия менен Украина согушканы жатабы. Жана ал жерде адамдар эвакуация боло баштады. Акыркы жаңылыктар түрмөгө, видеонун ылдыйындагы колду басып, Кыргызстандагы жана дүйнө жүзүндөгү жаңылыктарды билиңиздер. Өзүнүн көз карандысыздыгын жарыялаган Донецк жана Луганск эл республикалары кече 18 февралда жашоочуларын Россияга көчүрүп баштаганын жарыялашты. Донецктин бийлиги калкты Россиянын Ростов облусуна ташып жатат. Донецк менен Луганск Украинанын куралдуу күчтөрү ок атууну күчөткөнүн билдиришти. Донецктин милициясы Украинанын ок атуусунан айрым калктуу конуштар электр жарыгы жок калганын айтууда. Ошондой эле Донецктин башчысы Денис Пушилин Украинанын президенти Владимир Зеленский жакын арада Донецк менен Луганскка кол салууга буйрук берерин. Ошондуктан калкты эвакуациялоо уюштурулганын белгиледи. Анын айтымында калкты эвакуациялоо Россия менен макулдашылган. Биринчи кезекте кары адамдар, аял кишилер жана жаш балдар көчүрүлөт. Луганстын башчысы Леонид Пасечник да жашоочуларды тез арада Россияга кетүүгө, курал жарак кармоого жарактуу эркек кишилерди Луганскта калууга чакырды. Ал эми Украинанын бийлиги ок атууну күчөтпөгөнүн билдирди. Украинанын тышкы иштер министри Дмитрий Кулеба тирешүүнү дипломатиялык жол менен гана чечүүнү көздөп жатышканын белгиледи. Донецк менен Луганск мурда Украинанын облустары болчу. Бүгүнкү күндө АКШнын бийлиги Россия Украинага кол салууга камдып жатканын айтууда. Бирок Россиянын бийлиги бул билдирүү чындыкка дал келбей турганын билдирип жатат. Орусиянын президенти Владимир Путин өкмөткө Донбасстан Ростов облусуна көчүп келген ар бир качкынга 10 000 рубльден төлөп берүү тапшырмасын берди. Бул тууралуу РИА Новости жазып чыкты. Путиндин бул чечими туурасында маалымат катчысы Дмитрий Песков кабарлаган. Муну менен катар Россия Федерациясынын президенти Орусия өкмөтүнө Донбасстан Ростов облусуна көчүп келген ар бир качкынга 10 000 рубльден төлөп берүүнү тапшырды деди ал. Буга чейин Донецк эл республикасынын жетекчиси Денис Пушилин бүгүндөн тарта калкты массалык түрдө Россияга эвакуациялоо уюштурууларын билдирген. Пушилин Киев бийлиги чуулуу аймакка улам аскерлерин таратып жатканын кошумчалаган. Ал эми Украина көйгөйдү саясий дипломатиялык жол менен гана чече турганын айтууда. Казакстандык Крим авторитет Дики Арман Кайманатуар Арман Жумагелдиевдин апасы Кыргыз элинен кечирим сурады. Арман Жумагелдиевдин апасынын айтымында уулунун түпкү максаты ою башка болгон. Ал ар дайым Кыргыз элин туу тутуп мактап келет. Биз өзүбүз Кыргыздан кыз алып куда болуп олтурабыз. Арман ошол жубайы менен баласына келген кезде ушул жагдайга туш болуп калды деген Армандын апасы. Белгилей кетсек, буга чейин Дики Арман Кайманатуар Арман Жумагелдиевдин Алматыдагы баш аламандыкта кыргызстандыктарда бар экенин айткан. Эске салсак, жапайы Арман деп таанылган белгилүү криминалдык авторитет массалык баш аламандык уюштурууга шектелип жатат. 7 январь күнү кылмыштуу топтун 7 мүчөсү Алматы полициясынын атайын операциясы учурунда кармалган. Алардын арасында Жумагелдиев дагы болгон. Алардын курал жарагы жана сооттолгон автоунаасы алынган.